Мусулмандын жакшылыкка чакыруучу сыпатын кароодон мурда биз жакшылык эмне деген маселени чечишибиз керек. Жакшылыкты адам ар башкача чечет. Ар бир адам өзүн курчап турган айлана чөйрөгө кылган мамилесинен жакшылыкты үмүт кылат. Бул адамдын табии сыпаты. Ал жакшылыкты үмүт кылат. Жакшылыкка инвестиция кылат. Бирок анын кылып атканы жакшылыкпы, жамандыкпы, ал аны билбейт. Эми жакшылык деген эмне? Адамдар өздөрү жакшы деген нерсе дайым эле жакшы болуп чыга бербейт экен. Адамдар өздөрү жаман деген нерсе дайым эле жаман болуп чыга бербейт экен. Муну ошол бизге динди берген Аллах субханаху ва таала өзүнүн Кур'ан-ы Кариминде 2 китебинде ушундай маанидеги аятта айтып атат. Сиздер жакшы деген балким жамандыр, сиздер жаман деген балким жакшыдыр деп. Эми мусулмандын жакшылыкка чакыруучу сыпаты адамдар өздөрү баа берген жакшылыкка эмес, балким адамдар жаман деп билген. Чындыгында акыйкатта Аллах Таала жакшы деген нерсеге чакыруу. Мындан улам көпчүлүк алымдардын пикири бир жерге келип токтойт. Жакшылык бул Аллахтын дини деп. Жакшылык бул Аллахтын дини. Аллах Таала муну кыл деди, муну кылба деди. Мына ушул жакшылык жана жамандык. Мусулмандын жакшылыкка чакыруучу сыпаты эгерде пайда боло турган болсо, кыргызда бир сөз бар, ак жолтой деген. Мына ошол мусулманда ак жолтойлук пайда болот. Адамдар аны жаман көргөнү менен, анын бүгүнкү берген чечимине канааттанбай, акылы каршылык кылып, нафсиси жол бербей атканына карабай туруп, ал адамда кандайдыр бир жакшылык бар экенин туят. Ал адамдан жакшылык гана күтүүгө болоорун туят. Анын колунан жамандык келбесин билет. Мына мусулмандын сыпаты ушундай. Анткени пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам айтып атат. Мусулмандын эң жакшысы, эң асылы колунан жана тилинен жамандык келбеген. Же дагы бир хадисте келет, мусулмандын эң жакшысы өзүнүн жамандыгынан кошунасын саламат кылганы дейт. Тагыраак айтканда адамда жетишпегендик болот, жамандык болот экен. Бирок ошол жамандыгынан, жаман сыпаттарынан кошунасын, айлана чөйрөсүн саламат кылганы мусулмандын жакшысы деди. Дагы бир хадисте келет, мусулмандын жакшысы таквасы. Ошол таква мусулман. Тагыраак айтканда динди бекем кармаган, динде бекем турган мусулман. Араңардагы жакшылыгыңар пайдалуураагыңар деди. Демек, жакшылык адамдар каалаган жакшылык эмес. Аллах Таала берген жакшылык экен. Мисалы үчүн наркоманды карап көрүңүздөр. Наркоман жанагы банги затка үйрөнгөндөн кийин аны өз учурунда алып турбаса, белгиленген бир өлчөмдөгү порциясын, анын денесинде укмуштай бир катуу оорулар пайда болот дейт. Ошо сөбөктөрү сынып кеткендей, ушундай бир оору, орусча ломка деп коет экен. Ушу чындыгында эле сындыра турган, ушундай сынып кетчүдөй болгон оору болот экен. Ал наркомандын акыбалын карап туруп, ага жакшылык кылам деген адам ага баңгизаттан бериш керек. Мына ошону наркоман банги жакшылык деп эсептейт. Бирок акыйкатта бул жакшылыкпы? Акыйкатта бул жакшылык эмес. Ал ага жакшылык кылынганы менен акыйкатта бул өзү жакшылык эмес. Мусулман колунан жамандык келбейт деп атат. Демек, мусулман жакшылык кылууну эмнени жакшылык деп билет? Аллах субханаху ва таала жакшы деген нерсени жакшы деп билет. Бүгүнкү биз көтөрүп аткан тема мусулман жакшылыкка чакыруучу деп атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам динди жеңилдеткиле деди, оорлатпагыла деди. Демек, динди жакшылык катары түшүндүрүү мусулмандын сыпаты.
Din бул жакшылык экендигин далилдеп берүү жана реалдуулукта анын ордун көрсөтүп берүү. Мына ушул диндин жакшылыгын реалдуулукта таап берүү. Караңыздар, адамдын жашоосунда күнүмдүк турмушунда ситуациялар пайда болуп турат. 24 саат бою ситуациялар пайда боло берет. Муну биздин тилде сыноо деп коет. Жаңы төрөлгөн баланын да сыноосу бар, ал эмчек табыш керек. Сыноо. Өлүм алдында жаткан адамдын дагы жакшы өлүү проблемасы бар. Кыйналбай өлүү проблемасы бар. Мына ушу төрөлгөндөн баштап өлгөнгө чейинки убакытты өмүр десек, ушул өмүрдө 24 саат бою проблемалар чыга берет экен. Мына ушу проблемаларды чечүүдө эгер адам ушуну дин менен чече турган болсо, бир элестетиңиздер, сандык. Алдыдан бир сандык проблемасы чыкты. Бир проблема чыкты, сандык деп коелу. Ушу проблеманы ача турган болсок, чечүү үчүн. Эгер ушул проблеманы ачканда дин менен чече турган болсок, проблеманы кайра бүктөп, чечип, сандыкты жаап, узатып коебуз. Албетте кийинки проблема келет. Аны ачабыз, аны чечебиз, проблеманы дин менен чечебиз, кайра жабабыз, упаковать этебиз, кайра аны бияка коюп коебуз. Кийинки сандык дагы келет, аны дагы ачабыз, дагы дин менен чечебиз. Ушинтип өмүр өткөнчө ар бир проблема болгон сандыкты ачып, көркөм мүнөздө чечип, узатып, кийинки сандыкка кете беребиз. Жана ошол сандыктарды биз ачып, Аллахтын дини менен чечкендигибиз үчүн ичиндеги проблеманы бизге ажыр сыйлыктар келечекте. Бул жашоодо да азап жок. Проблема чечилди, жабылды, чечилди, жабылды, чечилди, жабылды. Эми адам өзүнүн акылы менен, өзүнүн тажрыйбасына, же болбосо өзүнүн кызыкчылыгына, нафсисине, кандайдыр бир түшүнүксүз болгон пландарына ылайык проблеманы чечем десе, сандыкты ачып туруп, ал проблеманы тозутуп алат экен, бир эле проблеманы көтөрүп келген сандыктагы проблемалар балалап кетет экен. Бир эле проблемасы бар сандык, адам денсиз проблеманы чечкендиги үчүн балалап кетет экен, балалап. Бир канча проблемалар чыгып кетет экен. Бир эле аял алуудан адаштык эле, эмне болду десе, 20-30 проблема балалап кетти. Күндө жаңжал, тамак адал эмес, кайнекелин ортосундагы тартыштык, баланын тарбиясындагы сүйүү деген нерсе, кыжалатчылык, иши кылып проблемалар балалап кетти. Бир эле сандыктан пайда болгон проблеманы чечем деп, эркек киши өмүрү казан болуп өттү, чачы агарып, аягында депрессияга кирип, акылынан азып калды деп атабыз. Эмнеге? Себеби мына ошол проблеманы чечүүдө Аллах субханаху ва тааланын сунушун эске алган жок, аны менен жетектелген жок. Мусулмандын жакшылыкка чакыруучу сыпаты мына ушул жерде ойнойт. Адамдардын жашоосунда улам пайда болуп турган проблема сандыктары ачылганда, балким ачыла электе мусулман алдын алып айтат. Мындай проблеманы сен мындай чечишиң керек. Мынагу проблеманы сен мындай чечишиң керек. Алдын алып айтып турат. Алдын алып үйрөтүп турат. Бул проблеманы мындай чечебиз. Ден соолук проблемасы врачка барып чечилбейт. Ден соолук проблемасы оорудан мурда профилактика менен, адал тамак жейиш менен чечилет. Үй бүлө проблемасы психологко барып соттошуу менен чечилбейт. Жакшы жубай күтүү менен чечилет. Экономика проблемасы мынерден карызга батып алып, бар жокту сатып, анан кутулбайт. Экономика проблемасы арамга кирбей адал соода кылуу менен чечилет. Көрдүңөр, проблема сандыгын алдын алып эле чечет. Мусулмандын жакшылыкка чакыруучу сыпаты мына ушул. Пайда болуп аткан проблемаларды алдын ала чечүүгө үйрөтөт. Эгер пайда болуп калса, аны жакшылык менен чечет, бир гана өзүнүкү эмес, коомдукун да ошондой чечет. Бүгүн биз коомубузду жакшылыкка жетелешибиз керек. Аллах субханаху ва таала Куранда ушундай маанидеги аят бар. Араңарда бир коом болот, ал жакшылыкка жетелейт, жамандыктан токтотот деди. Жана алар ийгиликке жетүүчүлөр. Жакшылыкка жетелөөчү коомдун мүчөсү болуш үчүн жакшылыкты биз динден табышыбыз керек.